Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарындагы Ош унаа базарынан бүгүнкү күнгө карата алгачкы видеобузду сиздерге тартууламакчыбыз. Бүгүн 17 август 2025 жыл, апта күнгө жекшемби. Адаттагыдай эле ошол Hyundai Porter унааларын көрсөтүп баштайбыз. Биринчи видеобуз ушул болот. Азыр саат 11:30 болуп калды. Так, могу баасы такталгандарын көрсөтө берели. Канча деп атасыңар? 1 200 000. Hyundai Porter 2 133 CRDI, наращка багажниги бар, 2019. Так, мынандай карга боёлгон экен. Комплектациясын көрсөк, мультируль, рулю бирок кожа эмес экен. Бул жакта монитор бар, монитору заводской. Күзгүлөрүндө жана айдоочунун отуруучунда жылытуу бар. Камерасы барбы? Задний камерасы, алды камерасы. Жакшы, заводской арканкы жакты көрсөтө турган камерасы бар дейт. Анан бул жакта мына видеорегистратор. Карей, уланта берсек, мынантип ушинтип бааларын жазышпайт да же өздөрү отурушпайт сатуучулар. Канча болуп атат мынабу? Мынау үчөө тең силердикиби? Баалары канча болуп атат? 1 180 000, үчөө тең башталат. Мына үч катарынан тең ушул 1 180 000 сом. 2019, родная краска деп жазылып турат. Ушунун комплектациясы жакшы экен. Хромдордо мындай дуга бар, коргоочу дугасы. Так, күзгүлөрүндө повторитель поворота, мультируль, монитор, үч жылууту тең бар рулунда, күзгүлөрүндө жана айдоочунун отургучунда. Коробка автомат, мына наращка коюлган, багажниги дагы бар. 1 180 000 сом. Кийинки дагы Портер, бул дагы ишке даяр абалда, 2019, монитору бар. Мультируль, рулю да өз заводской кожада, бирок мынандай оплетка кылып тигип коюптур. Үч жылууту тең бар. Коробка алты ступка, механика, антизанос. Капталынан да көрсөтөйлү. Ушундай. Мына үчүнчү Портер бул. Бул дагы 1 180 000 сом. 2019, баардыгы тең жылы бирдей. Сандыкчасы бар. Алты дөңгөлөгүнүн тең протекторлору жакшы абалда, жайкы экен. Так. Мына ачык. Рулю кожа, мульти баскычтары жок. Үч жылытуу бар, коробка алты ступка. Ушундай көрүнүштө Портер. Жүрө берели. Tamam, sen çıktın, doğru mu diyor. Şu anda çıktın, gelirsin. Мына ушундай Портерлер. Баалары жазык эмес. Портер канча болуп атат баасы? Жөн эле көрүп атыптыр. Ээси көрүнбөйт. Бонго 3 экен, э? Бонго 3 канча болуп атат? 1 300. 1 300 000 сом. 2022, заводской газ экен. Заводской газ, дугасы бар, наращка бар. Мынакей баллондору. Газдын баллону бул менин оюмча бир 100 литр чыкса керек, э? 100 литр чыкса керек. Жок. Мынакей отуруштары да жакшынакай экен, мына караң, күрөң түстө. Монитору, мультироль, круиз контролю дагы бар. Бул жакта жол чийин ичинде жүрүү радары, бир аймактуу климатта, антизанос, коробка механика, алты ступка булар да. Алты ступка. Беш ступкабы? Баасын канча дедиң эле? 1 300 000. 1 300 000. Пробеги канча болду? 100дүн өйдөсү, так билбейт экен, а чуркаган. Анан кийин жаңы эмблемасы Киянын. Жакшы. Так, уланта берели. Бул жакта Портерди канча деп атасыңар? Кимден экен? Силерден эмеспи? Портер. Булар дагы сүйлөгүсү келишпейт. Мейли. Портер канча деп атасыңар? Валейкум салам, жакшы. Баасы канча деп атасыңар? 1 milyon 250. 1 миллион 250 миң кеми бар. 2021. 100 миң километр чуркаптыр. Рулю кожа, мультивасы бар. Айдоочунун отурушунда жылытуу жана желдетүү бар, монитору бар, бирок экраны сынып калыптыр. А иштеп атабы экраны? Полный иштейт. Иштейт. Экраны иштейт экен. Просто үстүндөгү стеклосу сынган. А, айнеги эле сынган деп атат. Сенсор иштейт деп атат. Мына ушундай Портер 2. А, бул канча деп атасыңар? 1 миллион 200 миң, мыналары сонун го. А, 2019, коробка механика. Борттун ичи нарашка бар. Ишке даяр экен да? Кагаздары дагы барбы нарашкага? Жок, аны жок. Аны алыш керек экен анда. 227 миң километр чуркаган. Комплектацияда күзгүлөрүндө жана айдоочунун отуруучунда жылытуу бар, антизанос бар. 1 миллион 200, э? Аха. 1 миллион 200 миң. А, так, дубль кабина силерден эмеспи? Баасы канча болуп атат экен? Дубль кабинаны көрсөтүп кое берейин, ээси нар жакта турат эле дейт. А, сурагандар болуп калып атат. Oldu болуп кетти. Портер канча деп атасыңар? 1 миллион 350 миң. 2022. Дуга бар. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Радар. А, 2022. Так, салонун көрсөтөлү. 2022, 3 ай. А, круиз контролю бар. Комплектация жакшы. А, так, бул жакта мына жылытуу, желдетүү, бир аймактуу климат, антизанос, так, булаки вот эми жылы жаңыраак болгон үчүн мынакей көрүңүздөр, жакшы сакталган, жыртык жарака жерлери жок отуруштарында. А, пробеги канча болуп калды эле? 78 миң. 78 миң километр. Ооба, ошого окшош эле көрүнөт. Алты дөңгөлөгүнүн тең протекторлору жакшы абалда. Жакшы. 1 миллион 350 миң, э? Портер бирлер дагы көрсөтөбүз, Кудай буюрса. Азыр көбүнчөсү алар могу ичкери жакта болот. Мына жерде баасы жазылган Портерди көрсөтүп коеюн. Портер 2, 1 миллион 300 миң бул. Бул да 2022, коробка автомат. А, так. Нарашка бар, алты дөңгөлөгүнүн тең протекторлору жакшы болду. Евро 6. Үч жылытуу тең бар. Мультируль. Ушундай көрүнүштө. Так, базардын ичине кире берели. Эми азыр аба ырайы дагы мынакей бир аз салкындап калды. Азыр бир 30 градустан жогорудай эле. Анан базардын ичинде дагы, ушул мына базардын ичинде дагы мынакей ушул Портер, Матиз, Спринтер турган катар жакта дагы оңдоп түзөө иштери, ремонт иштери жүрүүдө. Портер бирлер могул жакта турчу эле да. Бул жакта турчу эле, азыр бул жакта мындай асфальтты башташыптыр да. Асфальт төшөө иштери башталыптыр. Да, бул жакта туруп аткан эле. Азыр эми жогору жакта дагы айтмакчы ачылыптыр. Базар мурдагыдан дагы чоңоюп, азыр мына киргениңизден кийин ушундай көрүнүштөр болуп атат. Портер дагы наркы тарапта турат. Азыр токтотпой эле кадрды нон стоп кылып тартып тура берели. Мага деле кызык болуп атат базардын кандай өзгөрүп атканы. Сиздерге деле ушундай көрсөтүп коеюн деп атам. Жака дагы атайын жогору жака дагы баса турган кылып ачышыптыр. Жакшы, өзү чоңойтуп койгон жакшы. Могу лобону баасы жазылып турат, көрсөтүп коеюн: 610 000 сом, 2019, заводской газда. Бул жакта бул бензин, лабо 1994, 220 000 сом, наращка бар. Бул канча болуп атат экен баасы? 610 000 сом, лабо, будка, муздаткычы менен. Канча деп атасың? 380 000, 2008, заводской газ. Мына порттер бирлер, могул жерде мурда канал бар эле, дренаждуу канал бар. Так, мына самосвал порттер бир 700 000би же 780 000би, мына талдап алыңыздар. Ушундай порттерден баштадык. Бул порттер бир канча болуп атат баасы? 900 000. Биякта эле жүргөнбү же свежийби? Ушул жакта жүргөн экен. Наращка барбы? Бар дейт. 900 000 сом. Мынакей свежий алып келинген порттер бир. Баасы канча болуп атат? Акчасы? 980 000. 980 000 сом. Пробег оригиналбы? 131 000 деп жазып койгон. Пробеги оригиналбы? 131 000 экен. Дагы бир порттер бир, бул дагы ошол Кореядан жаңы алып келинген, 980 000 сом. 140 000 сом. Эми кымбат дегендер деле болот, болбойт эмес, азыр комментарийде деле жазасыздар. Бирок эми мына суроо талап болуп атат. Ушундай унааларга алып келип атат. Анда өтүп аткан үчүн алып келип атат. Ушундай баага деле же ушуга жакын баада алынып атат, өтүп атат. Ушундай портер бирлерди да жакшы көргөндөр ала беришет, кымбат болсо деле. Самосвал тарттык. Тарттык. Так. Эми арзаныраагында эле аракет жасайбыз эми. Машина кейжи. Ооба. 2022 портер 2, 1 290 000 сом. Радар бар, Геоби Моторс, сандыкчасы бар. Так, анан дагы бир портер 2, 2024, заводской газ, мына газды да көрүп коюңуздар, портер. Азыр бонгону көрдүк эле, эми портер. Акчасы канча болду? 1 600 000 экен. Монитор мынау коюлган эмеспи? Жок, заводской. Заводской, өзүнүкү, жакшы го мында. Стоп старт деген экен. Старт стоппу? Старт стоп заводской. Жакшы, жакшы, климатта. Аха. Комплектация жакшы экен эми. Электро мынандай регулировкасы бул жагы. Баасы канча болду? Еще поставлю. 1 600 000. Пробег канча? 20 000 километр. Ага. Жакшы. Так. Портер бирлер арзаны каяктасыңар? Арзанына тартып коеюн. Мына 650 000 сом деп жазылып турат. Портер 1. 500, 550, 400. Наращкасы бар. Спальный менен. Ага. Так. Бул порттер 1, кош дөңгөлөктүү эмес, будка, Россия темир номеринде. Төрт дөңгөлөктүн протекторлору жакшы болду, жайкы. 350 000 сом, 2007. Ушундай будка эле экен. Бул порттер бирди сурап көрөлү. 2004. Акчасы канча болду? 850 000 сом. Порттер бирлер кымбаттаптыр, а? Баалары кымбаттаптыр эми. Жакшыларды. Ушундай наращка барбы? Бар экен. Так, бул порттер 1 спальный менен. 720. 720 000, 2001. Самосвалбы? А, самосвал дейт. Самосвал. Иштетет окшойт азыр, а? Азыр көрүп коелу. Иштетет экен же иштетпейт экен? Мейли. Мынабы? 2003 жылы чыгарылган Портер 1 баасы канча болду? Спальный менен 700 миң сомго берип берем деп атат. Жакшы. Нарашка багажниги бар. Ушунун жанында дагы бир Портер 1 2002, 750 миң сом болду. Бунун баасы канча болду? Акчасы? 800 миң сом. 2003. Нарашка багажниги бар. Вот дубль кабинаны сурап көрөлү, баасын жазып коюптур, жакшы. Ушул сатуучуга лайк басып коюңуздар, мынакей. Эң негизги керектүү маалыматтарды жазып койгон. 2002 дубль кабина. Телефондорун көрүп алыңыздар. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 700 миң сом, алдында коргоочу дугасы менен. Так, бул жакта дагы бир баасы жазылып турган. Портер 1 2000 жылы чыгарылган, нарашка бар. 820 миң сом. Спальный дагы бар айтмакчы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен биз дагы видеобузду жыйынтыктай беребиз. Ошол биздин видеобуздан багыттап туруп Портер бирлер таба албай атсаңыздар, азыр мен дагы ушул видеону ушул батыраак биздин каналга жүктөп, ушул көрүүчүлөрүбүзгө тартуулаган аракет жасайбыз. Ушул көрүп алып эле келип ушул жактан да алып кетсеңиздер болот. Ыйлан наркы жогору жака чыгыптыр. Машина кейжиге жарнама берем деген көрүүчүлөрүбүзгө байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Лайктан аянбаңыздар.